саламатсыңарбы сүйүктүү үчүнчү класстын окуучулары бүгүнкү кыргыз тили сабағында силер менен экран аркылуу көрүшкөндүгүмө абдан кубанычтамын кыргыз тилим балдай ширин құшын көңүл кушун көкөлөтүп шаттуусуң мезгил басып кылымдарды карытып дүйнөдөгү чоң тилдердей барктуусуң Жоғырудағы ыр айтылғандай әне эне таза сүйліп қырғыз тилибиздин баалуулугун ұйықтығын сақтай білелі. балдар арғандай. кандай анда тіл кыргыз тил китебиңерди ерді, жана қалем калемсабыңарды қамдап құнт қойып аралықтан өтіп жатқан сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз Білімден өткөн күш жоқ, Білім адамды аруулукка жетелейт Ардайым ақылыңа ақыл қошот. кошот ошондуктан балдар баарыңарды билимдүү болуға жана талыкпай билим алууга чакырамын балдар биз кыргыз тили сабагында жазабыз окуйбуз жооп беребиз берилген тапшырмаларды атқарабыз. демек биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы заттын кыймыл аракетин билдирген этиш сөз түркүмү деп аталат бүгүнкү сабакта этиш сөз түркүмү жөнүндө кеңири маалымат алабыз этиш сөз түркүмүнүн эрежесин колдонуп тапшырмаларды аткарабыз алган билимиңерди екі кепте пайдаланып сөз байлыгыңарды байытасыңар этиш Заттың кыймыл әрекетін көрсөтүп эмне кылды эмне кылып жатат эмне кылат деген суроолорго жооп берет мисалы ырдады эмне қылды, ырдап жатат эмне кылып жатат ырдайт эмне кылат балдар этиш сөз түркімі түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөт жөнөкөй жана татаал этиштер болуп жөнөкөй этиш сөздөр бир гана сөздөн түзүлөт мисалы басты отурду келет Татал етіштер. Екі же андан көп сөзден туруп бир ғана қымыл әрекетті же ал абалды билдирет мисалы тосуп ойлоп тап оқып, отырат. балдар Кімдер эмне кылып көріп көріп турасыңар келгиле чогуу сүйлөм түзүп көрөлү мисалы азамат ойнойт азамат эмне кылат ойнойт демек бул бир сөздөн турган жөнөкөй этиш сөз түркүмүнө кирет кийинки сүрөткө сүйлөм түзөбүз айтунук китеп окуйт айтунук эмне кылат окуйт демек бул дагы бир сөздөн түзүлгөн жөнөкөй этиш сөз түркүмүнө кирет сүрөттө эмне кылып жаткан балдарды көрүп турасыңар туура бул жерде балдар муз үстүндө хоккей ойноп жатышат Татал этиш сөздөр эки же андан көп сөздөн туруп бир гана кыймыл аракетти же ал абалды билдирерин билдик келгиле балдар эми татал этиш сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзүп көрөлү балдар хоккей ойноп жатышат балдар эмне кылып жатышат ойноп жатышат ойноп жатышат деген сөз эки сөздөн түзүлүп татаал этиш сөз түркүмүнө кирет кыймыл аракеттин сүйлөп жаткан учурда болуп жаткандыгын же андан мурун болуп өткөндүгүн же андан кийин болорун чындык катарында көрсөткөн этиш етіш, сөздөр этиштин чактары деп аталат балдар этиштин чактары төмөндөгүдөй болуп үчкө бөлүнөт алар келер чак учур чак өткөн чак сөз түркүмдөрү болгон этиштин үч чагынын суроолорун токтоло кетели булар келер чак кыймыл аракеттин келечекте болорун билдирип эмне кылат эмне болот деген суроолорго жооп берет ал эми учурчак кыймыл аракеттин сүйлөп жаткан учурда болуп жаткандыгын билдирип эмне кылып жатат деген суроого жооп берет ал эми өткөн чак кыймыл аракеттин биз сүйлөп жаткан мезгилден мурда болуп өткөндүгүн билдирип эмне болду эмне кылды деген суроолорго жооп берет балдар азыр келер чакта тургандай эмне кылат деген суроого жооп бергендей кылып сүйлөм түзүп көрөлүчү сууда сүзүп бара жаткан баланы көрүп турабыз мисалы балдар кутман сууда мыкты сүзөт эмне кылат сүзөт демек бул келер чакта турган этиш балдар эми учур чакта тургандай эмне кылып жатат деген суроого жооп бергендей кылып сүйлөм түзүп көрөлү балдар эмне кылып жатышат балдар лыжа тээп жатышат эмне кылып жатышат демек тээп жатышат деген сөз учур чакта турган этиш сөз түркүмүнө кирет эми балдар өткөн чакта тургандай эмне кылган деген суроого жооп бергендей кылып сүйлөм түзүп көрөлү балдар эмне кылып жаткан баланы көрүп турасыңар туура коньки тээп бара жаткан баланы көрүп турабыз эми сүйлөм түзүп көрөлү мисалы жайнак коньки тепкенди агасынан үйрөнгөн эмне кылган демек балдар үйрөнгөн деген кыймыл аракетти билдирген сөз өткөн чакта турган этиш сөз түркүмүнө кирет Ағат ташыйт ашығат, аппақ күміш чачқандай, чачкандай кээде кызгылт ақ, майда салют атқандай. асман тилеген бийик бийик тоолорго бай күнөстүү кыргызстаныбыздын тоолорунан ылдый шаркырап аккан сууларын кыргыз эл акыны муса жангазиевдин шаркыратма деген ырынан этиш сөздөрдү таап көрөлү эмне кылат агат эмне кылат ташыйт эмне кылат ашыгат эмне кылгандай чачкандай эмне кылгандай аткандай мына балдар кыймыл аракетти билдирген суроолорго жооп берип жаткан сөздөрдүн баардыгы этиш сөз түркүмүнө кирет балдар Бұл таблицадан синоним сөздерді табабыз айтылышы ар түрді бирок маанисі жағынан бири бирине жақын сөздер синоним деп аталады. бурулду қайрылды. жөнөдү узады айтты сүйлөдү иштейт эмгектенет жүгүрөт чуркайт балдар азыр этиш сөздердің антонимдерін табабыз Қарама қаршы мааниде айтылған сөздер антонимдер деп аталарын біз мурунку сабактардан өткөнбіз. жапты ачты токтоду жүгірді, келішті, кетішті, уктады ойгонду тапты жоғытты балдар бе? тиш бұл дененің ең қату сөгі. чоң адамдарда бардығы болып 32 тиш болот таза тиштен ажайып күлкі жаралат ошондуктан балдар тишке қан тип туура қам көрі керектігін чоғы оқып көрілі. күн сайын тишіңерді тазалағыла, таттуыны көп жебегиле таттуудан кариес күчөйт өзүңөрдүн тиш щеткаңар менен гана пайдалангыла учтуу нерселер менен тишиңерди багыла келгиле балдар сүйлөмдөрдөн кыймыл аракетти билдирген этиш сөздөрдү таап көрөлү эмне кылгыла тазалагыла эмне кылбагыла жебегиле эмне болот күчөйт эмне пайдаланғыла, пайдалангыла эмне чуқу бағыла. демек балдар бұл сөздердің бардығы етиш сөз түркүмүнө кирет балдар бүгінкі сабақтан эмнелерді білдік. этиш сөз түркүмү бойынша маалымат алдық. этиш сөз түркүмү түзүлүшү бойынша жөнөкөй жана татаал болып экиге бөлүнөрүн білдік этиш сөз түркүмүнүн келер чак учур чак өткөн чак деген үч чағы бар екенін билдик этиш сөздердің синоним антонимдерін таптық. этиш сөз түркүмдөрү бойынша берілген тапшырмаларды атқардық. балдар ушуну менен сабагыбыз аягына келіп жетті. ар бириңерди жакшы деген жагымдуу сөз коштоп жүрсін. кийинки сабакта амандашып көрүшкөнчө сак саламатта болгула